коргонуп кармоого өтүү ыкмасы. Жаран, кармалдыңыз. Алга карай 10 бүт менен. Бас. Так, бычак менен үстүнөн сайуудан коргонуп кармоого өтүү ыкмасын аткарабыз. Биринчиден бычак менен үстүнөн сайуу аракетин жасаганда алдын ала алдыга бычакты жогору жактан тосконго аракет кылабыз. Себеби дегенде бычак уже шилтеген учурда уже тосконго кыйын учур болуп калат. Ошондуктан соккунун баштапкы бөлүгүндө эле токтотушубуз керек. Ушул эмеде. Себеби бул удар сокку катуураак келип калган учурда уже бул жактан уже тосууга кыйын болуп калат. Ошол себептен соккунун баштапкы аракетинен токтотобуз. Сразу колду ошо менен сразу оң жакка түртөбүз. Бычак менен чтоб башка кызматкер башына тийип кетпеш үчүн коопсуздук каралып анча-мынча оң жакка алабыз дагы оң кол менен сразу кол башынан кармайбыз. Ошол учурда алсыздандыруучу сокку беребиз. Сокку берип туруп эле колдун башын кайрыган бойдон ийин менен чыканактын ортосунан басып тизеге алып келип басабыз. Бул жерден колдун башын кайрып, колундагы бычакты түшүрүп, андан соң колду артына кайрыйбыз. Бычакты алып, коопсуздук аралыкка, андан соң кармап тургузабыз. Бычак менен астынан уудан коргонуп кармоого өтүү ыкмасы. Жаран, сиз кармалдыңыз. Оң бүт менен астыга бас. Бычак менен астынан сайуудан коргонуп кармоого өтүү ыкмасын көргөзөбүз. Бычакты соккудан алдын ала ары жактан тособуз, эки кол менен. Ошол эле учурда четке бычакты түртүп, алсыздандыруучу сокку берип, колду билектен баш жагынан кармап колдун бир кол экинчи кол менен даалы менен чыканактын ортосунан басып тизеге алып келип басабыз. Бул жерден оорут ыкмасын салып курал сазындырабыз. Андан соң колду кайрып, куралды, бычакты коопсуз аралыкка алып, андан соң тургузабыз. Сиз кармалдыңыз. Алдыга карай. Оң бүт менен бас. Бычак менен түз сайуудан коргонуп кармоого өтүү. Так, бутты жина. Тур. Сиз кармалдыңыз. Алдыга карай оң бүт менен бас. Бычак менен түз сайуудан коргонуп кармоого өтүү ыкмасын көргөзөбүз. Бычак менен соккудан сол бутту кийишине оң солду аракет этебиз. Оң бутту артка алып, колго сокку урабыз. Андан соң алсыздандыруучу сокку берип, колду кайрыйбыз. Бул жерде келгенде колдун башын кайруу менен курал сазындырабыз. Андан соң колун кайрып, буттун жыйнатабыз. Бычакты коопсуз аралыкка алабыз. Тур. Сиз кармалдыңыз. Алдыга оң бүт менен бас. Капталдан, кийинки ыкма капталдан бычак менен уруудан коргонуп кармоого өтүү ыкмасы.
Siz кармалдыңыз. Алдыға оң бут менен бас. Капталдан бычак менен соккудан коргонуп, кармоого өтүү ыкмасын көргөзөбүз. Соккуну башталыш жагынан тособуз. Ошол эле учурда экинчи кол менен келип, билектен кармайбыз. Бут менен алсындандыруучу сокку берип, андан соң оң кол менен колдун башын кайрып, экинчи кол менен ии менен чыканактын ортосунан басып, тизеге алып келебиз. Бул жерден колду оорутуу ыкма менен куралсыздандырабыз. Колду кайрып, бычакты коопсуз жерге салып, андан соң буйрук беребиз. Тур. Жаран, сиз кармалдыңыз. Алдыга карай оң бут менен бас. Кийинки көнүгүү бычак менен шилтеп ургандан коргонуп, кармоого өтүү ыкмасы. Бут түшүнө. Тур. Так, Жаран, сиз кармалдыңыз. Алдыга карай оң бут менен бас. Бычак менен шилтеп урган соккудан коргонуп, кармоого өтүү ыкмасын көргөзөбүз. Артка, оң бут артка таштап, сол кол менен тособуз бычакты. Ошол эле учурда экинчи кол менен билектен кармап, эки колдоп кармап. Бут менен алсыздандыруучу сокку берип, колун артка карай кайрыйбыз. Жыгып, колун оорутуу чыкма менен куралсыздандырабыз. Андан соң колун кайрып, бычакты коопсуз жерге салып, андан соң буйрук беребиз. Бутты жыйна. Тур. Сиз кармалдыңыз.